Саламатсызбы урматтуу телекөрүүчү, эфирде дал издейге берүүнү мен Кенжебүй Маматсадыков алып барам. Бүгүн биз эркин журналист Улукбек Карыбек уулу менен маектешебиз. Саламатсызбы, куш келипсиз. Сизге Ош облустук ооруканасынын эшигин талкалады деген күнөө коюлуп, иш козголгонуна мен билгенден 7 айдай убакыт болуп калды. Анан тергөө жүрдү, анан соттун чечими чыкты. Сот кандай чечим чыгарды? Ким тарапта чындык экен? Биринчилерден болуп, өзүмдү мындай шектүү эмес адам катары таанып, сиздердин эфириңиздерге чыгып атам. Кудайга шүгүр. Өзүңүз билгендей, ошо 7 айдан ашык сот процесси жүрдү. 4 айдан ашык тергөө жүрдү. Ошол эле учурда дээрлик 4 ай соттук териштирүү жүрдү да. Бүгүн соттук өкүмү чыкты. Биз тарапка чыкты десек болот. Анткени жабырлануучу тараптын бир дагы далили, бир дагы мыйзам бузгандыгыбызды көрсөтүп бере албагандыгы үчүн сотко, соттун катышуучуларына жана коомчулукка уят болду. Мындайча айтканда, кыргызда сөз бар го, баягы ата энебиз көп айтат, ушу кары картаң аксакалдар көп айтат, кудайым куру тоомактан сактасын депчи. Ар бир киши дуа кылганда ушундай дуа кылат да. Куру тоомактын азабын, куру тоомактын жагдайын жөн терим менен 7 айдан бери сүрүп келатам. Эй, мен күнөөлүү эмесмин деп өзүмдүн күнөөлүү эмес экендигимди далилдеш үчүн сот соттук процесс жалпы тергөө органдарына 7 ай убакыт кетти. Бул деген сөз ушул карапайым эл, жөнөкөй адамдар, биздин эми бир аз да болсо коомчулукта мындай атыбыз публичный личность болгонубуз үчүн, журналист болгонубуз үчүн биздики мындай коомчулуктун көзөмөлүндө турду да. Бирок бечаралардын, карапайым эл бир байкушту мындай элестетип көрдүм, оор экен абдан. Мындай күнөөсүз адамды жөн эле алып барып отургузуп коюш оңой эле нерсе болуп калыптыр да. Мен абдан ушуну балким кудайдын сыноосу болду. Биз өз көзүбүз менен өз башыбыздан өткөздүк. Камалып дагы ошол эле учурда тергөөчүлөрдүн мыйзамсыз жоруктарын башыбыздан өткөздүк. Баары бир чындык эч качан сынбайт, чындык эч качан жок болуп кетпейт. Ийилиши мүмкүн, убактылуу жеңилиши мүмкүн, бирок акыры чындык чыгат да. Ушул сөз менен биз Кудайга шүгүр, сотто ар бир нерсени биз мыйзам алкагында, мыйзам нормалары менен далилдеп кылмыш кылбагандыгыбызды көрсөттүк. Ошондон улам сотто прокуратура органы, мамлекеттик айыптоочу, алар мамлекеттик айыптоочу, мамлекеттик айыптоочу биздин ишибиз боюнча айыптоодон баш тартты. Демек соттун жүрүшүндө, соттук териштирүүдө биз далилдеп бердик. Урматтуу сот, урматтуу прокуратура, мына бизде кылмыш кылбадык, мындай мыйзамдар бар, мындай мыйзамдар негизинде биз кирип барганбыз. Биз ал жакта кыз келиндердин укугун, ошол жактагы жаш наристелердин өлүмүн сактап калуу максатында, ошолордогу паракорчулуктун айынан көп биздин бетаптар, өзгөчө ошо кыз келиндер төрөтүүндө эбегейсиз акча кетип, мындай адам кыз келиндер мындай төрөттүн толгоосунан эмес, ошол жактагы тоноонун коркунучунан коркуп калган да. Демек аз да болсо бул ушул элдин үнү, ошол төрөттөгү кыз келиндердин укугу корголду деп, ошолордун чындыгы жеңип чыкты деп баа беребиз. Ушундан улам эми булар даттанышы мүмкүн, бирок кантсе дагы мамлекеттик айыптоочу баш тарттуу бул аябай укук коргогондорунда жаңылык деп айтсак болот да. Анткени мамлекеттик айыптоочу айыптоодон баш тартып коюу деген сөз Кыргызстандын практикасында дээрлик сейрек кездешет. Муну адвокаттар да, юристтер да жакшы түшүнүшөт. Сейрек кездешет да. Бул жакшы инцидент. Эгер адам кылмыш кылбадыбы, тергөөчү алып барып кылмыш кылды деп мойнуна жалааны жаап илип атабы, а прокуратура бул көзөмөл органы, мамлекеттик айыптоочу сотто карап арбитр болуп мыйзам чын эле бузулбаса тан алыш керек, мыйзам бузулбаптыр, туугандар кечирип койгула, бул күнөөсүз экен деп баш тартты. Мына ошонун негизинде сот ишти кыскартып биз тарапка чечип берди. Сизди өткөн жылы ошол 14-июлда Бишкектен кармап кетишти. 48 саатта кармалды деген кабар угуп, андан эртеси күнү эле кайра үй камагына эч жака чыкпоо боюнча келишим негизинде тил кат менен чыкты деген маалымат чыкты бизге.
Анан адатта эми сиз деле камера менен жүрөсүз, анан камера менен барсаң сот деле, прокуратура деле башкача кабыл алышат, анан камерасы жок жерде башкача кабыл алат да. Анан азыр өзүңүздү айтып өттүңүз, ошо тергөөчүлөрүн абалын көрдүм депчи. Ушу 7 ай сиздеги аң сезимди кандай өзгөрттү, эмнени үйрөндүңүз? Бизге өтө чоң сабак болду бул процесс. Укук коргоо органдарындагы ички процессти көрдүк, сот органдарындагы процессти көрдүк. Ошол учурда ошол убактылуу камалуучу жайдын да ичиндеги акыбалды көрдүк. Мындайча айтканда жашоодогу эң кайталангыс, табылгыс бир бизге сабак болду. Көп нерсе үйрөндүк. 10 жыл журналистикадагы тажрыйба менен бул өзүнчө бирден болуп калышат. Анткени адам баарласынын башында эми ар кандай сыноолор келип турат да, бирок бул жагдай бизди абдан бышырды. Дагы да кыраакылыкты, дагы да ушул ар кандай адамдар бар экендигин, ар кандай жагдайлар жаралып кетиши мүмкүн экендигин, ар кандай провокациялык иштер жүрүп кетиши мүмкүн экендигин, бул журналистикалык ишмердүүлүктө абдан керектүү тажрыйба алдык десек болот да. Негизи сиз буга чейин билим берүү тармагында, ден соолук тармагында эми социалдык маселелерди бир топ эле чагылтып жүргөнсүз, анан ошол облустук ооруканага келгенде эле ушундай медицина кызматкерлери менен сиздин ортоңуздагы тиреш күчөгөндөй болду. Мындай ошо маалымат чыккандан кийин алар тараптан бир тараптуу комментарийлер кетип, анан ушундай байкалды. Өзү облустук ооруканага бир конкреттүү арыз менен бардыңыздар бир. Эмнеге бардыңыздар? Эмне издеп бардыңыздар? Жаңылбасам Жазгүл Орозбаева беле, ушу фамилиясы менен чыгып атат, бейтап жаткан. Ал байкуш Баткенден келген. Анан ошо Карамжайдан келип, ошо облустук төрөт үйүнө түшүп калат. Анын күйөөсүнөн 3600 сом алышат. Өзүнө сүйүнчүгө деп жалпы 4500 сом керегинде акчасын алышат. Анан акчаны алар кечирээк берип коет, төрөгөндөн кийинчи. Төрөгөнгө чейин акча берип, анан аларды кыймылдатыш керек экен, көңүлүн алыш керек экен. А бирок булар төрөгөндөн кийин берип, ошол толгоо учурунда кыйналып, байкуш эгиз төрөп, анан эмне болуп атат, ал синфизит болуп калып калат да, кароосуздуктан, мындай көңүл бурбастыктан ал толгоодо кыйналып, сөөк ажырап кетет. Анан ал постельный режимге түшүп калат. Бизге чыгып интервью берип койгонго мүмкүнчүлүгү жок анын. А биз ошонун үнүн, ошонун күйүтүн, ошонун көйгөйүн коомдук мекиндикке алып чыга ал дегенбиз да. Бирок караманча каршы чыгып, мындай кылмыш жаза кодексинин 338-ci, 137-ci беренелеринде так көрсөтүлгөн, жана кызмат абалынан аша чабуу, ыйгарым укугунан аша чабуу деген беренелер бар да. Дал ошол беренелерди мыйзамсыз тапшырмаларды берип, жетекчиси кызматкерлерге мыйзамсыздыкка үгүттөп, ал дарыгерлерди, эми дарыгерлер катардагы дарыгерлер мыйзам түшүнбөйт да, анан аларды мыйзамсыздыкка чакырып, антилемкелерди күч колдонуп, камерага сакталып, ушундай иштерди кылды. Анан ошол эле экинчи этажда, үчүнчү палатада дагы бир бетап жаткан. Ал жакта ал бетап жатынын, эми ачык эле айталы, жатынын алып баласын өлтүрүп коет да. Анын себеби дагы ошол төрөткө жаңы акушерканы кызматка алышат. Ал бир эле ай практикасы менен келип, төрөттөгү жалпы адам бетаптарды кабыл алып баштайт. Ал бетап жанагы толгоо келип атканда вызывающий дагы жанагындай уколду берип, анан ошондон баласы чарчап, тиги аял денесине олуттуу зыян келип, ушундай кырсыктар болуп атат да. Ошол моментти ачтырбай койду бизге. Андан кийин аягына жете албай калдык, анткени бизди кылмыш ишин ачып жүрүп, мындай чоң кылмышкерди кармагандай кармап келип, бизди киргизип койгону, бул абдан бизди зээнибизди кейитти да. Ошондо түрмөдө ошол убактылуу кармоочу жайында отурганда дагы мындай абдан ойло, башка ар кандай нерселер келет экен, ойлонот экенсиң, мындай канатыңды кыркып келип эле отургузуп койгондой болуп, чындык ушундай болот турбайбы депчи, чындык ушинтип эле сынып калабы депчи, мындай күнөөсүз адам ушинтип эле отуруп калабы деген суроолор биздин башыбызды абдан мындай жүрөгүбүздү өйтүп турду да. Азыр сиздин абалыңызды улай эле жанагы бейкүнөө жерден кылмышкерди кармап келди деп атпайсызбы? Кечээ жакында эле, мына жылдын башында Бишкекте 11 журналисти ушу үйүнөн таң эрте барып кармашты, анан 48 саатка камап, анан сразу эле 2 айга чечим чыгарып койду. Бул камарды сиз кандайга кабыл алдыңыз жаңылыкта? Журналисттик тилектештик деген жүрөк менен айтканда
Мен айтам, сөз эркиндиги болуш керек. Сөз эркиндигине эч качан басым болбош керек. Мамлекеттик системада мамлекеттүүлүктө, бул мамлекеттеги мыйзамдуу мамлекетте сөз эркиндиги сөзсүз түрдө болуш керек. Ошол эле учурда сөз эркиндиги менен кошо мен журналистикада жүрүп, ар бир сөздүн салмагын анализ дегенге, тарз дегенге көнүп баратабыз да. Кечээ мен камалганда мына башымдан өтүп аткан иш боюнча дагы биз ар бир сөз үчүн жоопкерчилик экендигибизди дагы сездим да. Ошол эле учурда журналист кесиптештерибиз, жалпы журналисттер дагы биз өзүбүз мындай жоопкерчиликти алышыбыз керек. Жоопкерчилик бир гана журналист эмес, жалпы эле ар бир жаранда болуш керек. Ар бир маалыматтын жообун мындай ынанышыбыз керек да. Анан эми мен ал кесиптештеримдин иши боюнча терең ичинен маалыматын билбейт экем. Кандай кылмыш менен аларды кармады, кандай беренелер коюлду, башаламандык уюштурууга чакырык ташташты деп ушундай. Мен де алар боюнча айыпты ачык так билбейм да. Кандай айып коюлуп атат? Ошол айыпты билбегенден кийин мен азыр аларга мындай бир пикир айтуудан алысмын. Бирок эгерде мыйзамдуу мамлекет болгондон кийин баары бир бизде мыйзам чегинде иш кетиш керек. Сөз эркиндиги сөзсүз түрдө болуш керек. Бул сөз эркиндиги мамлекеттин мындай туруктуулугуна, мамлекеттин алдыга жылышына чоң өбөлгө болот. Эч качан мамлекеттик органда иштеп аткан чиновниктер, эгер журналисттер болбосо, алар кудай берип калат. Журналисттер ошолордун кылмышын, журналисттер ошолордун адамдарга, жарандарга жасап аткан мамилесин ачык көрсөтүп, алардын жүзүн коомчулукка көрсөтүп турбаса, анда мамлекетте мындай бир чоң вакуум да, бул боштукту толтурганга эгер журналисттердин сөзүнө, оозуна сөзүн алып койсо, анда менимче кандай болуп калат? Бул чоң көйгөй да. Ошон үчүн мен ойлойм, сөз эркиндиги болуш керек. Ар бир адам өзүнүн оюн баш мыйзамда так жазылып турат. Не только журналист, ар бир жаран маалымат алганга, маалыматты таратканга, аны жайылтканга, пайдаланганга, түрдүү ыкмалар менен жарыялаганга биздин баш мыйзамда жол берет. Негизи ар бир бийликтин тушунда эле ушул бийликтин кылган иш аракеттерин сындаган журналисттер болот. Ушул Атамбаев, Жээнбеков деген сыяктуу. Анан акыркы 2 жылда журналисттерге болгон куугунтукту ошол эле Болот Темировду сыртка, мекенден сыртка алып кетишти. Анан башка айыптарды салуу, кылмыш ишин козгоо деген сыяктуулар активдешкендей туюлуп атат. Ага удай эле ошо эркин журналисттер деген катмарды чет өлкөлүк агент деген мыйзам менен, анан ЖМК тууралуу жаңы мыйзамды иштеп чыгып, жогорку кеңеш кароо мына карайын, ана карайын деп турат. Ушул нерселердин, ушул процесстердин баардыгы өлкөдө журналист, жалпы журналистиканы мокотуп койбойбу? Эгерде биринин артын бирин камай берсе, анан бул мыйзамдарды кабыл алып берсе, журналисттер мактоо менен гана чектелип калбайбы? Ал коркунучу да болушу мүмкүн. Мен бул мыйзам боюнча терең баарысын карап чыга элекмин, бирок айрым коопчулукка чыгып аткан маалыматтарды угуп көрүп атабыз. Ошол маданият министрлигинин сунушунда кээ бир беренелерди көрүп калдык, угуп калдык. Анан бул чын эле мындай бир болбогон нерсе да. Бул эми элестетиңиз, мисалы биз бара турган болсок бир мамлекеттик мекемеге барып, силерден аккредитациядан өтөлү дедигиле, макул болосуңарбы, бизге маалымат берип коесуңарбы, силердин мынау жетекчи өзү жемкор болуп атса, анан ошо сиз акча жептирсиз, же мынау бетаптан сиз мынунча акча алып атыптырсыздин кызматкер, ушуну тартканга уруксат берип коюңузчу десек, эми мындай эмне деген акмакчылык да. Ушундай чиновниктер мындай мамлекеттик бийликке дагы баш ал десе бөрк алып, ушуларды эми бирөөсү алып барып атат, ушинтип ооздорун жаап койгула, ушинтип кыла койгула деп мындай
мамлекеттик бийликти жаман көрсөтүүнүн аракетинде жүргөн дагы чиновниктер бар да. Мен ойлойм, ошол мектеп бара турган болсо анда журналистикада анда биз эмне кылабыз анда? Анда башка ишке өтүп кетебиз анда. Кантип биз мисалы башымдан мен абдан көп өткөз отабыз. Биз мына кече жакында эле Бишкекте 135-чи бала бакчанын жетекчиси 11 кызматкердин айлыгын жанагындай өлүк жандар деп коет го. Киши иштебейт, бирок айлыкта жүрөт, табелде жүрөт. 11 киши. 8 кишинин айлыгын жеп жүрөт, картасынан алып алып атат. Анан ушундай фактыларды барып биз бизге маалымат берип коесуңарбы деп аккредитациядан өтө турган болсок анан эми коомчулук эл деле мындай жообун билип турат болуш керек да. Кантип макул болот ошолор? Биз тарталы дери керек, силер ушундай жеп атыпсыңар, макул болосуңарбы десек алар макул, кел тарткыла дейби. А журналистикада мындай нерсенин кетиши дейлиби, жок болушу коомдо коомдо эмнеге алып келиши мүмкүн? Кайсы кедергиси кандай болушу мүмкүн? Бул эми оозун жабуу аброй алып келбейт бийликке. Мамлекеттик бийликтин башындагы жооптуу адамдарга бул саботаж деп эле айтабыз. Мындай кылган туура эмес. Айтсын, мына жоопкерчилик не только азыр журналист, ар бир жаран сөзү үчүн жооп берип атпайбы? Ар бир киши жоопкерчилик мыйзамда каралып атпайбы? Мыйзамдар болуп атпайбы? Жооп берип мына биз кылбасак деле кылды деп жоопкерчилик алып келип сотко чейин кармап атпайбы? А бирок бизде мен жакшы мындай мен көзүмө мына акыркы жакшы көрүнгөн нерсе сот системасында бир аз реформа болгондой сезилип атам да, сезилип атат. Могу ротациянын жыйынтыгы менен соттор дагы мурдагыдай тааныштууну же акча менен сатып алып сотторду пара берип ишти жаап коюп же ачып коюп ушундай нерсени мен мындай мурдага караганда бир аз азыраак катталып аткандыгын байкап атам да. Бул жакшы көрүнүш. Сиздин буга чейинки берген интервьюларыңызды көрүп чыктым. Ал жерде мен эч бир саясий бир топтун кызыкчылыгы үчүн иштеген эмесмин деп айткан экенсиз. Анан негизи журналистикага аралашканыңызга 10 жылдан ашыгыраак убакыт болду. Сиздин ошо ток шоулорду алып барып жүргөнүңүздү көргөнбүз. Бир жылдары ушу Марва телеканалынын директору да болгон экенсиз, жетекчиси. Анан мамлекеттик болбогондон кийин Марва жеке менчик телеканалда. Анан ал жерде жетекчи катары тапшырма берилет да, эми кайсы бир ишти алып бар депчи. Сиз кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы үчүн мындай директор болгондо кызмат кылдың беле деп? Ошондой. Жок, эми ал телеканалдын өзүнүн ар бир массалык маалымат каражаттарынын өзүнүн мындай цензурасы, өзүнүн саясаты бар да. Ал Марва телевидениясынын саясаты ал саясаттан сырткары. Саясатка таптакыр тийиши жок, кызыкпайт дагы. Коомдук саясий иштерде алар катышпайт. Бирок ал телеканал агартуучулук, руханий ушул адамдардын жан дүйнөсүн толтуруу үчүн ушул дин аалымдарынан ошо айтылуу чубак устаздардын акыл насаат кептерин дайыма берип жүрүп ушул чубак ажын эң биринчи телевиденияга коомчулукка алып чыккан ушул марбаты болгон да. Интервьюларыңызда дайым бизди эл багат, кайда барбасык баразык тосуп алат, тамагын берет деп айтыпсыз. Бирок эми жалпы жашоодо акча керек да. Анан балдарыңызды багышыңыз керек, үй бүлө бар дегендей. Анан негизи кайдан киреше табасыз? Кайсы бир эл аралык уюмдар менен келишип алып долбоор ошол аркылуу ишке ашырылабы же кандай? Кайдан киреше табасыз? Биз бир дагы эл аралык уюм менен байланышыбыз жок. Бир дагы донордон акча алып иш алып барбайбыз. Же бир дагы саясатчынын этегин кармап, же бир дагы партиянын кызыкчылыгын пропаганда кылбайбыз. Биз бир дагы саясий кайсы бир группировканын кызыкчылыгын көздөбөйбүз. Биздин өзүбүздүн максатыбыз, багытыбыз бар. Бизде ушул чакан командабыз бар. Тилектеш, максатташ, ушул мамлекет үчүн кайдыгер эмес кичинекей командабыз бар. 4-5 кишиден туруп турган баарыбыз ушул багытта иш алып барып келатабыз. Анан киреше булактарыбыз жеке лично меники, бул жарнамадан. Эми азыркы коом талап жарнаманын доору болгондуктан бизде жарнама менен бардык мындай бир кем карычыбызды калыптаганга мүмкүнчүлүк болуп атат. Буга чейин биз эң башталганда ушул багытта ишибизди эми жаңыдан чыгып баштаганда мындай такси кызматын кылып жүрүп анан бош учурда иштейт элек. Биз ошондой
muhtaçlık bolup turgan uçurda biz oşondoy alsız bolup turgan uçurda dagı ошол кайсы бир топтун кызыкчылыгын пропаганда кылган эмеспиз да. Ошон үчүн мен азыр жарнама менен иш алып барабыз ошол учурда биздин ошол техникалык же операторлук кызматтарды атайын эми ачык эле айтыш керек да. Мисалы биз кайсы бир жерге барсак бизди эл чакырат. Эл чакырат. Эл чайын ысык чайын берип, ысык тамагын берип, ысык жерде уюштуруп берет. Жатаканабызды уюштуруп берет. Бишкектен Ошко, Оштон Бишкекке келсек, бензинибизди куюп берет. Бул биз элге муктажбыз. Биз элден көз карандыбыз. Биз элдин кызыкчылыгын пропаганда кылып, элдин кызыкчылыгы үчүн иш алып баргандан кийин, эл элден башкага, Кудайдан башкага бизди Кудай мындай муктаж кылбасын да. Мындай. Айына канча кеп иштебасыз? Ачыкпай аласызбы? Эми бул Кудайга шүгүр жетет мындай. Ошол ары бери басып, кенен кыймылдап, ошол коомчулукка элдин үнүн чагылдырууда кызмат кылып жатабыз. Азыр жашоо чындыгы болуп калды мындай. Кайсы бир бийлик өкүлүнө барып бастырып керип эшигин, бастырып керип интервью алыш, ал менен бир жума мурда телефон аркылуу макулдашып баргандан караганда бастырып барып жооп алыш эффективдүү болуп калды да. Бул жактан алганда расмий медианын журналисттери жанагы журналистикалык этиканы сактайм деп көп нерседен жана кызыктуу учурлардан, экшендардан же болбосо кайсы көп нерселерден блогерлерден артта калып келатат да. Анан сиз ушул сиз блогерлик менен чындыгында көп колдоочу таптыңыз, көрөрман таптыңыз. Бирок ошол эле учурда сизди журналистик этиканы сактабайт. Бул кантсе 10 жыл бою журналистикада жүргөн. Журналист эмнени кылыш керек, эмнени кылбаш керек экенин билет, бирок ошол элдин назарын буруш үчүн айрым этикаларды сактабай коет деген сындар айтылып келет. Сиз эмне жооп бересиз? Эми телевизияда жүргөндө дагы биз чалып коет элек, чалат элек, анан атайын бир убакытты белгилеп барат элек. Бирок азыр колуңузда телефон турат, мурдакы доор жок. Мындан 10 жыл мурдагы телевидение менен азыркы телевидениянын айырмасы асма менен жерде. Өзүңүз айтканда маалымат ыкчам, тез, анан мындай кандай болгонун ошондой көрсөткөнгө коом талап кылып калды. Коом мурдагы кооз сөздөр менен, керемет мактоолор менен, керемет көрүнүштөр менен алданбай калды азыр. Азыр ачык, реалдуу коомчулук мамлекеттик мекемеде эмне болуп атканын эл билет. Бизге караганда эл жакшы билет. Ошо элдин өзү көргүсү келген, өзү ошол акыбалды мындай бир күндө көрүп жүргөн көрүнүшүн биз ачык көргөзүп берип атабыз. Ошол эле учурда журналистик этиканы сактоо жөнүндө мындай сын пикирлер болот. Ооба, биз максималдуу карманабыз, максималдуу ошол талап нормаларды сактанабыз. Бирок мамлекеттик мекемедеги журналисттер менен мындай расмий анан алардын саясаты кээде өздөрү каалабагандай болбойт да. Тапшырманын негизинде иш алып барган кесиптештерибиз да бар. Анан көрүп турса дагы мейличам айтпай эле коеюнчу, муну тартпай эле коелучу, келиңиз мынтип сүйлөп берип коеңуз деп туруп мындай кыйындын башка жагын көргөзгүсү келген да кесиптештерибиз бар да. Анан эми эл ага деле ынанбайт. Биз эмне үчүн мындай жаман көрүнүп атабыз, эмне үчүн ушундай сынга кабылып атабыз? Себеби мен жогоруда баса белгилеп айттым, кылмыш кылган кылмышкер кылмышын эч качан мойнуна албайт. Ал мыйзам бузган чиновник мыйзам бузуп аткандыгын келгиле мен мыйзам бузуп атам тарткыла деп эч качан бизге шарт түзүп бербейт. Колдон келишинче тоскоол кылат, колдон келишинче бут тосот, колдон келишинче бизге провокациялык иштерди уюштурушат. Көп учурда мен буга чейин да ошол кээде ошолордун провокациясынына алдырып койгон моменттерден улам мындай ушундай сындарга кээде кабылып калып жүрдүм да. А биз журналистиканы кошуп ошол эле учурда юридикалык көз караштан, юридикалык нормалардан, ошол мыйзам актыларына, токтомдорго, указдарга таянып алып барабыз. Анан кээде мен ачык айтам, мамлекеттик кызматкерлердин деңгээлине
мындай ыйлагын келет кейде. Өз ишинде өзүнүн профилинде 30-40 жылдан бери иштеп жүрөт. Өзү ошол профилдин специалисти, бирок элемент тартуу жөнөкөй биз берген суроолорго жооп бере албайм, мындай мындай чаткан маңгаз аккан көрүнүштөр көп да. Ошондон улам биз журналистикалык ишмердүүлүгүбүздө ошол юридикалык нормаларды көрөк көрсөткөнгө, жарандардын укуктарын үйрөткөнгө бир эле журналисттер барып күрөшпөстөн, ар бир жаран өзү укугу үчүн күрөшүп, айтып, чындыкты көрсөтүп, чындыкты айтып, паракорчулук менен коррупция менен күрөшүшүбүз керек да. Ушул багытта көп жаман көрүнүп калган жагдайлар жаралат. Сиз ошол түрдүү тематикаларга байланыштуу жетекчилерден интервью алып жүрөсүз, азыр өзүңүз да айтып өттүңүз. Ошолго таянып туруп айтсаңыз, азыр кыргыз элитасынын, кыргыз бийлигинин деңгээлин кандай деп алайсыз? Сөз төркүнү кандай? Жалпы бизде министрликте иштеп аткан адистердин, депутаттардын, жалпы элитанын жалпы бүтүн берүү бир аз акылга, этикага жалпы айтпаганда деле эми билим берүү тармагында бир топ маселени көтөрдүңүз. Ал жерде кандай адамдар иштеп атканын билип атасыз. Мен мисалы ачык айтам да, өзүмдүн күрөшкөн, өз көзүм менен көргөн фактыларга токтолуп коёюн. Буга чейинки саламат сактоо министри, азыркы социалдык министрликке барган айым, медициналык талаптар боюнча, медицина мыйзамдары боюнча чабал экендигин көргөнбүз. Мыйзамсыз тапшырмаларды берип, мындайча айтканда медицинаны жараткан жок. Ачык эле биз өзүбүз интервью алып, анын ушул ойго келип атабыз. Андан сырткары буга чейинки билим берүү министрлиги Каныбек Капашевич менен дагы бир аз кайым айтышуу, ошол жерде бир талашып тартышуулар болгон. Ал жерде да көргөм, министрлик деңгээлде көргөн жокпуз ал жактан. Ооба, ал жакшы жазуучу, жакшы чыгармачыл адам, мындай бир илимде орду бар адам. Но бирок министр катары биз аны министрлик статустан деңгээлин неанбайбыз. Татыктуу эмес экен деген. Татыктуу экенине биз ынангыбыз келбейт, анткени ага бир топ далилдерибиз бар. Ошол билим берүү мыйзамдарын билбестиги, билим берүү мыйзамдарында нормаларды аткарбастан өз билимдик менен мындай бир өзүнүн оюн эле таңуулап министр болуп, мындай министр бизде мыйзам эмес да. Министрби ал ким болбосун баары мыйзам чегинде болуш керек, мыйзам нормаларын аткарыш керек. Ал тескерисинче мыйзамга карама каршы иштер жасагандыгын биз өз чөнтөрүбүз менен көргөнбүз. Мындайлар толтура. Ошондуктан эми баарысына бир бүтүм чыгарып коюштан алысмын. Жакшы кызматкерлер да бар. Мына прокуратура тармагында мына өзгөндүн прокурору да жакшы иштеп, мындай биз көтөргөн маселелерде мындай объективдүү калыс кылмыш иштерин ачып, мындай аракеттерди түшкүзгөн. Бишкек шаарына мисалы үчүн биз чыгаргандан кийин жанагы сум боюнча, Файза боюнча тротуарлардын эмеси, анда дагы прокурорлор мындай жакшы реакцияларды кылган. Биз мындай да жакшы кызматкерби, аны жакшы экен деп айтабыз. Көйгөйдү көтөрүп барып, мына көйгөй эмне кыласың? Убакыт беребиз. Чечсе, анан кийин барып айтабыз, мына мына көйгөй бар эле чечти, азамат экен, мындай мыйзамды үстөм кылды, балди, рахмат деп айтабыз. Көгөрүп эле бет бактык кылып кайрадан баягы эле жоргуна салып бизди көйгөйгө эмес, бизди көйгөй катары көрүп алып, алар биз менен алып урушкан чиновниктер бар, аларды мына акмак экен, булар бет бак экен, мына булар мыйзамды бузуп атат деп мына облустук төрөтүүнүн жетекчиси сымал кызматкерлерди, буларды да коомчулукка айтып атат, мына булардын жүзү мындай экен. Соцблокту тандап алдыңыз, билим берүү, социалдык маселелерди көтөрүп жүрөсүз, анан башка журналисттерге эми коомчулукта деле айтылып жүрөт, келечекте саясатчы болот экен, ошондой максаты бар экен деп, анан өзүңүз деле барам бир күнү дегендей пикириңизди айтыпсыз, анан азыр элдин арасында жүрөм, мониторинг жүргүзүп атам, элге кирип кеттим, мен элди түшүнүшүм керек деп атасыз да, анан элге кызмат кылуу үчүн сөзсүз түрдө депутат болуштун кереги жок, азыртадан эле кызмат кыла берсе болот да, анан сиз азыр конкреттүү айталы 3 сунуш бере аласызбы? Могу маселени чечсе могу тармак өнүгөт, могу маселени негизги 3 кайсы маселелер бар азыр? Сиз айтып атасыз, абдан жакшы өзөктү айтып атасыз.
Медицина боюнча баштайын анда. Медицина тармагында кайсы тармактар биздин ит түнөлүгү кайрды? Бизде мамлекетте мамлекеттик кепилдик деген мыйзам бар. Мына ошол мыйзамда так көрсөтүлүп турат. Кайсы адамдарга акысыз, кайсы адамдар акылуу, кимдерге жеңилдиктер, кимдерге жеңилдиги жок. Баарысы шурудай тизилип турат. Бирок тилекке каршы анын баарысын биздин дарыгерлер көрбөйт, түшүнбөйт, окуй албайт. Жашырат. Бул биринчи, экинчиси медицина тармагын кантип өнүктүрөбүз? Биз буга чейин да айтып кетебиз. Медицинанын жүзү, медицинанын жүрөгү бул анализде. Мына дүйнөдө эң прибыльный тармак бул медицина тармагы. Медицинада бүгүн баардык биздин мамлекеттик мекемелер икке миңген абалда турат. Дарыгерлердин айлыктары аз. Мекемелер эскирген. Анан баягыдай эле мындай тездик менен бул тармакка мындай өзгөрүү болбой атат. Бир мисал менен айтсак, бүгүн лабораториялар мен айтып атам, медицинанын жүрөгү бул анализде. Анализ кимде бүгүн? Анализдин баары частный лабораторияларда. Ошо Банецкий сыяктуу толтура бизде жеке менчик лабораториялар. Булар дүркүрөп, өсүп, өнүгүп, филиалдарын ачып, аябай өнүгүп атат. Өнүксүн, ооба, алар частный сектор. Бирок мамлекеттик мекемеде иштеп аткан дарыгерлер, врачтар, ошол мамлекеттик кызматтын мекеменин кызматкерлери ошолорго доля алып, ошолордон анализди ошолорго жибергендиги үчүн алар отметка кылып, буларга акча берип турат ай сайын. Мына ушундай көрүнүштү жоюш үчүн мамлекетте бүгүн акча бар, мамлекетте бүгүн алдуу. Ошол бир Банецкий же кайсы бир лабораториянын техникасын алып келе албайбы? Алып келе алат. Бирок ага кызыктар тараптар болуп атат. Эгерде медицина тармагында өнүгүүлү, өсөлү дей турган болсок, лабораториянын баарысын мамлекет өзүнө алыш керек. Мамлекеттик мекемеде иштеп аткан ар бир дарыгер жеке менчик лабораторияларга анализге эч кимди жибербеш керек. Бул боюнча мыйзам чыгарып туруп тыюу салыш керек. Мына ошол тыюу салынгандан кийин акчанын баары кайка түшөт? Лабораторияга жеке менчик эмес, мамлекеттин бюджетине түшөт. Ал бюджетке түшкөн акча кайка кетет? Ал дарыгердин чөнтөгүнө түшөт. Ал медицинанын өнүгүүсүнө түшөт. Бизде медицина тармагында элементардуу ушул эң зарыл болуп турган азыркы маселелердин бири. Мына ушул системаны киргизгенге каршы топтор бар. Ошолор министрликте отургандар ушул кызыкчылыкты билбейт дейсизби? Албетте билет. Көрбөйт дейсизби? Албетте көрөт, бирок кылгысы келбейт, анткени алар ошол частный секторлордон долияда турган министрлерде топтура. Ошон үчүн биз айтабыз, ушул тармактарга кардиналдуу өзгөртүүлөрдү, реформаларды жасаш керек. Дагы лаборатория, медицина тармагына дагы кандай сунуш бере аласыз? Эмнелерди өзгөртүш керек? Билим берүү тармагына. Билим берүү тармагына бизде бала бакча жок дейбиз. Бир да бала бакча мына аз деп атабыз. Мамлекеттин саясаты азыр бала бакча ким курам десе акысыз кылып лицензияларды жеңилдеткиле, жеңилчилик менен ачсын деп атат. Мамлекеттик саясат болуп атат бул. Туура? Бирок бизде канча деген мына курулуш компаниялар турат азыр? Канча деген бизде курулуш компаниялар бүгүн үйлөрдү салып атат? Нормаларды киргизип, мыйзам кабыл алып туруп, ошол ар бир курулуш компания бала бакча үчүн атайын объект берсин. Милдеттемени мойундарына илип коюш керек. Бала бакча маселеси чечилди. Мындайча айтканда бир жолдору да. Мына ушул сыяктуу маселелер эми ар бир тармакта мындай көп. Бирок биз барганда жөн эле курусун дабайбыз. Ар бир нерседе биз мыйзамдын алкагында мыйзамды көрсөтүп беребиз. Моу мыйзамды бузуп атасыңар, моу мыйзамды аткаргыла деп. Жогорку кеңешке барса ушул мындай жакшы мыйзам кабыл алат деп элдер менимче ушу блогерликтен таанылган Эрлан Көкүловду депутат кылып шайлашкан. Ал Нисахар долбоорун алып барып атканда өзүнүн эмегейси чоң электорат топтой алды. Ошонун натыйжасы менен депутат болду дегендей. Бирок депутат болгондон кийин ал кээ бир учурда гана сүйлөгөнү болсо тынып калды да, мурдагыдай эмес. Анан сиз да азыр идеяларыңызды айтып атасыз. Анан кудай буйруп эртең жок бирсү күнү депутаттыкка барып калсаңыз демиңиз өчүп калбайбы деген суроодо. Башым мындай да, мен айтам, бир гана журналисттер саясатка барыш керек деген нерседен алысмын. Кимдин жогорку билими болсо, ким өзүн ушул мамлекетке салым кошом деген ак ниети болсо, ар бир адам мамлекетке кызмат кылыш керек. Ал депутат болобу, ал врач болобу, ал дарыгер, мугалим болобу, ар бир жогорку билими бар адам саясат менен кабардар болуш керек. Саясий процесстерге ким башкарып атат,
Эмне деп башкарып атат? Кандай саясат кетип атат? Эмнелер жасалып атат? Ар биринен анализдеп мындай өзүнүн позициясын билдирип туруш керек. Депутат болгондо гана кызмат кылыш керек, анан деген нерседен мыйзам чыгаруу менен ал эми жогордагы бизден ушул Эрулан Мырзадагы абдан чоң кызмат кылды. Мен айтам, мына көрүп атам, бизге да кайрылуулар абдан түшөт. Мындай эми орой айтканда аябай эле кыжалат болом да. Күндө мен ушул тазалык менен күрөшөм. Күндө кайсы жерден чай ичпейин, мен тазалыгына көңүл бурам. Кирсең поварлар этти туруп аткан самсаканалардын эмелерине көп, бошто көп болгон самсаканалар. Кирип тырмагыңды мындай кылчы десең, көк мүк тырмак. Анан муну санитардык эпидемиологиялык коопсуздук үчүн күрөшкөн мамлекеттик системада отурган кызматкерлер кылбай атпайбы муну? Муну айтпай атпайбы? Алардын оозу май болуп атпайбы? Паракор болуп атпайбы? Ошон үчүн эми бирөө чыгып айтып атканы бул абдан жакшы көрүнүш экен да. Мен ушу көп мындай эме кылам да, сындайм да, мындай таза болгула депчи, бул керек нерсе экен. Анан ошол эле учурда мамлекет депутат болгондон кийин депутаттардын милдети абдан көп. Функциясы дагы, рычагы дагы көп. Функциясы дагы, мындайча айтканда чоң колунда мындай пулемет турат да, чоң бир оружие турат да. Бардык мамлекеттик мекемелерден отчет алганга, алардын мыйзамын мониторить этип, кайсы мыйзамдар туура эмес, кайсы мыйзамдар туура, кайсы учурда коррупциялык элементтер ошол санитардык эпидемиологиялык нормалар жөнүндө жазылган мыйзамдарды мониторить этип чыгып, кайсылар бизге керек экен, кайсылар кереги жок экен, могу паракорлорду кантип тыябыз? Бир мисал үчүн Несахар бир Кыргызстанга кантип жетишет ал? А мамлекетте отурбайбы? Ар бир райондо, ар бир айыл өкмөттө санитардык коопсуздук үчүн айлык алып отурган кызматкерлер, алар эмнени кылат? Алар эмнеден мындай пайдаланып, аларды кантип паракорчулук жолун тыйыш керек? Дагы кайдан кошумча бул багытта мыйзам киргизиш керек деп депутаттар кыла турган иштер толтура азыр мисалы. Ар бир иште көп учурда депутаттардын күнөөсү көп да. Кайсы көйгөйгө барып такалбай эле мыйзамга барып такалат. А мыйзам жол берип койгон учурлар көп. Мыйзам бири бирине карама каршы келип калган моменттер көп. Мисалы мына ломбардтар жөнүндө көтөрдүк да. 2016 жылы депутаттар кабыл алыптыр мыйзамды. Ал мыйзамда ошол бүгүнкү мошенниктер бүгүн ошол ломбардтын айрым бетбактары жарандарды тоноого жол ачылып калыптыр. Аны депутаттар мыйзам кылып кабыл алып коюптур. Анан ошондон пайдаланып алып алар калашынча элди тоноп атат бүгүн. Буга ким күнөөлүү? Ломбард күнөөлүүбү же депутат күнөөлүүбү деген вопрос. Биз айтабыз депутаттар күнөөлүү. Анткени депутаттар ошол жерде бирөөнүн лоббисин пропаганда кылып ошону кабыл алып коюшкан. А бүгүнкү депутаттар эмне кылып отурат? Эмне үчүн ошол мыйзамды карабайт? Эмне үчүн ошол ломбардтар жөнүндө мыйзамды мониторить этип ошолордун мындай бир кемчилдигин бутабайт? Ошол эле кооперативдер жөнүндө. Кооперативдерде мыйзам жол берип атат, алар ачылып атат, меню саны каттап берип атат, уставтарын бекитип берип атат, анан алдап кетип атат. Ким күнөөлүү? Мекеме күнөөлүү, ошол кооперативдер күнөөлүүбү же мамлекеттик мекеме күнөөлүүбү? Же депутаттар күнөөлүүбү ошол жерде? Бул да чоң сурат. Ошон үчүн ар бир көйгөйдүн ичинде бүгүн депутаттар кыла турган иштер толтура да. Депутаттар бүгүн өзүнүн функциясын кылбай мындай шоо менен алек болуп калбады көпчүлүгү. Анан мыйзам жөнүндө ойлонгусу да келбегендер толтура, уктап отургандар толтура, өмүр бою 5 жыл бою микрофондон сүйлөй берип кеткендер толтура. Анан эми бара бара эми менимче оңолот бул жагдай. Сиз депутаттыкка барсаңыз кыла турган иштер дайын экен деп ишенип атабыз. Анан эми өзүңүзгө келсек, чоң алайдан экениңизди билебиз. Анан чөлдө жашаган адамдар үчүн чоң алай десең, барса кайтпас жайдай кабыл алышат. Шарты катаал. Анан чоң алай үйрөнүү боюнча айтып бериңизчи, ал жерде өткөн балалыгыңыз, буга чейин мен мектепти жакшы окуган эмесмин деп айткан экенсиз, андан сырткары бизге кызыктуу боло турган кандай жагдайлар бар чоң алайда? Чоң алай абдан сонун жер. Чоң алай киндик кан тамган жерим, абдан ата энем менен раматылык апам менен балалыгым өткөн жер да. Мен ал жердин баасы мен үчүн эч бир теңелгис. Анткени адам болгондон кийин бала кезиңди эстейсиң, ойлоносуң, балалыгың өткөн жерди сагынасың,
Мен эң жакын ушул асылым, ушул апам менен көп убактымды ошо чоң алайда өткөзгөнмүн да. Бул эне деген чоң баа жеткисиз зат экен. Бул энени көзөткөндөн кийин гана адам түшүнөт экен да. Ошон үчүн мен абдан балалыгым атене менен ушул чоң алайда өткөн. Чоң алай жакшы жер, суугу, мындай бир табияты, жаратылышы катаал болгону менен эли кең пейил, меймандос, эли мындай бир адамгерчиликтүү сыпаттар көп. Адам менен адам, адам экендигин үйрөткөн эл, мындай көп жакшы сыпаттар бар. Анан ушул чындыкка тике караган эл. Мен абдан сыймыктанам чоң алайдан экениме. Балаңыз да анча жакшы окуган эмесимди айтпайсыз, анан уруш мушташканда жакын болгон окшойсуз деп ойлоп атам да. Мен мектепте чын айтканда анчалык эле жакшы окуган жокмун, мойнума эле алам. Эми мектепте ушул көбүнчө гуманитардык сабактарды жакшы окучумун. Анан так илимдерге мен анча жокмун. Ошон үчүн да журналист болчу. Анан так илимдерге анча жок болуп алып туруп, анан мен экономиканы окудум да Бишкектенчи. Бул эми сиздин атенеңиздин каалоосу болдубу же? Жок, мен кесипти туура эмес тандап алгандыгым болду. Бирок жогорку билимим бар. Анан билим берүү тармагы чын айтканда чоң алайда алсыз. Моюн калышыбыз керек, анткени мен мугалимдин кандай сабак өткөнүн көрүп таң калып, мындай университетте абдан жакшы окудум да. Мектеп программасы, мен университетте жакшы окудум. Анан мындай айрым учурларда мугалим кандай экендигин дагы мен университеттен көрдүм да. Бирок базалык билимимди ушул тамга тааныткан, мен агай эжекелериме абдан ыраазымын. Ошол Шибе деген айылдан болом, чоң алайда. Ошол Шибе айылында чакан айыл, кичинекей айыл, 150 эле түтүн бар. Мындай балалыгым ошол чоң алайда өттү, 11-ди бүтүп, анан Бишкекке барып окуу жайга тапшырып ошолор. Ата энеңизди мугалим деп айткан экенсиз, анан бирок бир туугандарыңыз тууралуу такыр маалымат жок экен. Канча бир туугансыз? Алар мамлекеттик кызматтарда кандай, жетекчилик кызматтарда иштебейби деген суроо. Мугалим эки эжем бар, эки агам бар болчу. Агам ушул жол кырсыгынан апам менен каза болуп калган 2015-жылы. Азыр 4-1 тууганмын. Бир агам, эки эжем бар. Сиз үйдө кичүү калуучу туруп адам турбайсызбы? Чоң алайга кайтайын деген ой барбы же бир отоло Бишкектик болуп кетейин деп атасыз? Эми чоң алайга барып турам, бирок Бишкекте турам өзүм. Анан азырынча мен Бишкекте болом. Пландары жок? Ооба. Келинчегиңиз тууралуу сурайын деп атам. Ал сизди таптыбы, сиз аны таптыңызбы? Экөөбүз тең бири бирибизди таптык. Кесиби сиз мындай курдашсызбы, анан эмне иш менен элек болот жеңебиз? Азырынча үйдө, үй кожойкеси болуп, азыр үйдө балдар менен 3 балам бар. 2 кыз, 1 уулум бар. Ал эми келинчегим мен Нарын менен чоң алайдын ортосуна көпүрө түздүк. Нарындан үйлөнгөн. Кудайга шүгүр, жакшы баары. Азыр келинчегим лингвист, тил багытында. Анан учурда азыр үй бүлөлүк жашоо менен балдарды чоңойтуу менен алек. Негизи мындай жана тылың бекем болсун деп айтып коюшат эмеспи кыргыздарчы? Анан тылың дегенде келип келе эле ошол келинчектин же күйөөнүн артында сени колдоп турганы, кайсы бир учурларда кеңеш бергени чоң роль ойнойт да адам жашоосунда. Аял келинчегиңизди кайсы сыпаты үчүн тандадыңыз эле же кайсы сыпаты сизди ар дайым мынтип алдыга түртүп мындай жылдырып турат? Аял адам эркекти эр кылат, эрди жер кылат деп коет. Кудайга шүгүр, мен келинчегим ыраазымын. Ар дайым оптимисттик көз караш менен мага шерик болуп, мындай көп учурда жанымда турат.
Анан мен үй бүлөм жөнүндө көп маалымат бербей элем сизге. Үй бүлөңүз жөнүндө келсем үндөй калат экенсиз. Кенен маалымат берип атам. Бирок жакшы, жакшы сыпат, айымга тийиштүү сыпаттар көп. Кыскача ушундай. Негизи журналистика мындай элдин баары ыраазы боло бербей турган кесип да. Кимдир бирөө нааразы болот, анан үч балаңыз артыңызда турат. Алардын сиз кылган ишти кылышын каалайт белеңиз? Коркунучтуу иш, чынын айтканда мен абдан балдарыңды мындай кооптуу нерсеге түрткүм келбейт экен. Атене болгондон кийин бирок эми башка багытта эле билим алып башка багытта эле кетет. Ооба, анткени көрүп атпайсыздар, журналистика абдан татаал кесип. Адам өзүнүн өмүрүн толкелчиликке салып койгон кесип. Бул кесиптин жүгү оор. Анан бул кесипти дайым эле баары аркалап кете албайт. Мына миңдеген окуучу, студенттер жылына журналистиканы бүтөт. Миңдеген ар бир окуу жайдан. Бирок баары журналист болуп кетпейт да. Буга чыдаш керек. Бунун ысык суугуна ийилип бышыш керек. Тажрыйба топтош керек. Напсынын күрөшү. Көп учурда сени оозуңду башсын акча берейин издеп алдайт. Коркутуп алдайт. Үркүтүп алдайт. Өмүрүңө коркунуч салам деп коркутат. Бирок баардык сыноолордо туура подход менен чыгып кетиш керек да. Анан адамдын принциби бул эң баалуу нерсе да. Ошон үчүн адам принциби сынган күндөн баштап коомдо эл арасында урмат кетет. Сиз айтып аткан жогорудагы көп депутаттар моюкта айтып жүрдү эле, анан бияка барып айтпай калды деп мындай. Анткени көз карандылуулук деген бир көрүнүш бар да. Адам качан көз карандылуулукка моюн сунган күндөн баштап ал адам эркин боло албайт. Ал адам өзүнүн оюн эркин айта албай калат. Кайсы бир адам бийликтен көз каранды болушу мүмкүн, кайсы бир адам акчадан көз каранды, кайсы бир чиновникке байланып калышы мүмкүн, анан ошонун сөз тийип калбасын деп көп учурда оюн эркин айтпай же маселени жаап жашырууга далалат кылат. Биз ойлойбуз, биз кайсы жерде болбойлу эл тарабындагы кызыкчылыкты айтабыз. Ушуну айтыш үчүн келатабыз мына. Биз мындайча айтканда бийликти мактап жамбага турган же оппозициялык топко кошулуп алып саясий кызыкчылыктарды аткара турган адамдардан эмеспиз. Биздин сыймыктануу менен башыбызды эгиз көтөрүү менен айтабыз. Биз элдин кызыкчылыгын, элдин кыйналып аткан акыбалын ачык айтышыбыз керек. Мына ушул нерселерди ачык көйгөйдү чечүү үчүн күрөшүшүбүз керек. Биздин негизги кызыкчылыгыбыз, максатыбыз мына ушунда. Балдарыңызды журналист кылбайсыз, бирок өзүңүз артка кайтпайсыз. Эң көп пара берген, пара сунуштаган канча сом сунуштады эле сизге? Негизи Чоңолайдан көтөргөм да, Кайди деген компания бар. Ошондо мага мындай аттуу баштуу эле кишилерден келип ушундай канча миллион алалы. Канча миллион? 1,5 миллион деп айтышкан да. Анан ушуну сен, мен Кайдиге аябай киришип көп фактыларын ачып чыкканбыз да, анан ушуну чыгарбайсың, Кайди боюнча сүйлөбөйсүң, анан ушундай кыласың, анан мен акчаны алып келем, анан сага бөлүшөм деп ушундай деген. Анан мен катуу мындай нааразы болгом да, мындай ушундай нерсени айтып атсаң ушулар келип алып ушундай дейт, анан деп дагы бир жолу мындай коомдук урматың үчүн сени айтпай атам, мындай сыйлайын, дагы кайталап ушундай кыла турган болсоң мен сени коомчулукка айтып чыгам ушинтип, мага пара сунуштап атат деп. Бул сиздин алгачкы иликтөөлөрүңүз болсо? 2018-жылдары. Андан сизге сунуштаганда эле мына ушул төрөт үй боюнча дагы мен жакын адамдарыма чыгышып жаңы машина берели, ушинтип антелим дели деген нерселерди айттырыпчы. Шаардык төрөт үй? Азыркы облустук төрөт үй. Облустукпу? Анан буларына да макул болгондон кийин анан бизди камаганга түштү да. Ушундай эми ар бир көрсөтүү чыгарарда мына Файзаны же башканы сумду кайсы бир нерсени бассаң эле мындай ушундайга көнүп алышыптыр. Адамды акча менен сатып алсаң болот, акча менен анын оозун басып койсоң болот деген стереотип, түшүнүк бүгүн дагы деле бар экен да. Биз ушул нерсени сындырып келатабыз. Бизди ата энебизге чалып болсо дагы, эгерде мыйзамсыз болуп аткан болсо токтото албайт эч ким.
kim bol bolsun, kanday bol bolsun, biz çıkarabız. No, 135-ci bala bakçanı keçe jakında çıkarganda kança kişi çaldı, kança kişi salıştı. Kanday degen sunuştardı kılışı. Anan emi anday olu turgan bolsan da onda sen mo jerine peçat basılat, prodajnay degen. Şul nerse bizde korktundurat, şul nerse bizde oylandurat. Şun üçün Kuday saktasın, kaysi bir tarapka köz karandı bol boyle jaşap ötöl. Akırkı soru adam ömürün ayağında arman kılıp albaş üçün emne kılış kerek? Adam ömürün ayağına çeyin ökünbeş üçün ömürün ayağında yani arka yol jok emne kılış kerek de şolunda avalda ökünbeş üçün bol üçün çok vaktisin paydalı saramjaldı özünün мындай бир тилеген максатына жумшаш керек. Жакшы иштерди көп кылыш керек. Жакшы иштер дегенде эми өзү бир кайсы бир адам өзүнүн кесиптик ишин тандап алгандан кийин ошол кесиптин акысын бериш керек. Дарыгер дарыгерлик акысын элге бериш керек. Журналист журналисттик ишин элге бериш керек акысын. Бул акысы деген сөз эми оор сөз. Салмагы терең. Anan oşonun aqısı, çınığı aqısın beriş kerek da. Oşondo mындай jaşoodo dagı ушундай жакшы иштерим болду эле, ушундай жакшы иштерди кылдым эле деп анан баягы эл оозунда айтылат. Эл эмгегин жер жебейт, ошол эмгегин эл оозунда калат дегендей. Элдин жүрөгүнө кирип, элдин жүрөгүнө кызмат кылсаң менин жарам өлбөйт. Мына дайыма айтып сыймыктанабыз, чувак кажыбыз, мына устаз кандай элдин жүрөгүндө жашап ал өлгөн жок, ал түбөлүккө калды. Ал аз жашады, бирок кызмат кылды элге, өзүнүн ушул адистигин берди, өзүнүн кесибинин акысын элге берди. Элге ошол өз ким болбосун өзүнүн кесибинин акысын берсе ал өлбөйт, ал адам. Ал адам жашай берет. Рахмат, сизди ушул шектүү деген аттан арылганыңыз менен куттуктайбыз. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Мындан алдыда дагы элдин үнүн көтөрүп, алардын көйгөйүн чечкенге аракет кылат деп ишенебиз. Бар болуңуз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, дализдеги кептин бүгүнкү берүүсү аягына чыкты. Биз бүгүн эркин журналист Улукбек Карыбек уулу менен маектештик. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.